Урматтуу салык төлөөчүлөр, Мамлекеттик салык кызматы «Чек талап кылып, байге утуп ал» лотереясынын өткөрүүсүнүн алкагында катышуучулардан кассалык чектин бетиндеги QR код сканерден өтпөгөндүгү тууралуу жөнүндө даттануулардын көбөйүп кеткендигин маалымдайт. Эскерте кетсек, туура эмес иштеп жаткан ККМди колдонуу үчүн биздин мыйзамдарга ылайык же эскертүү, же административдик штраф каралган. Туура эмес иштеп жаткан ККМ деп эгерде фискалдык маалыматтарды Мамлекеттик салык кызматынын базасына кетирбесе, кассалык чек начар чыгарылып турса, QR код сканерден өтпөй турса, мындай ККМдер туура эмес иштеп жаткан ККМдерге барабар. Салык кызматы сиз колдонуп жаткан ККМдин туура иштеп атканын текшерип алууңузду сунуштайт. Ал үчүн сиздин ККМиңизден чыккан кассалык чектин бетиндеги QR кодду сканерден өткүзүп көрүңүз. Андан тышкары, Мамлекеттик салык кызматынын официалдык баракчасында кассалык чекти текшерүү сервисинин ичинен чегиңизди карап көрүңүз. Эгер ошол сервистин ичинде сиздин чегиңиздин маалыматы баардыгы бар болсо, анда сиздин ККМиңиз туура иштеп жаткан болот.